Чет өлкөгө миграцияга кетип жатсаңыз, өз милдеттериңизди билип алыңыз. Өз милдеттерин билген мигрант өз укуктарын коргоого таяна алат. Абийирсиз жумуш берүүчүлөр көбүнчө мигранттардын эмгек укуктарын бузушат. Мисалы, жумушка орношууда эмгек келишими жөн эле түзүлбөйт. Иш берүүчүнүн эмгек акысын кечиктириши же аны төлөбөстөн кызматкерди жумуштан кетирүү адаттагы эле көрүнүш болуп калган. Эгер сиз чет өлкөдө мыйзамдуу негизде жүргөн болсоңуз, анда мындай учурларда мыйзам сиз тарапта экендигин билишиңиз керек. Эмгек мигранты ошол эле өлкөнүн жарандары сыяктуу эле ишке келген өлкөсүндө иштөөгө укугу бар экендигин эсиңизден чыгарбаңыз. Эмгек мигрантынын өзү менен чогуу жашаган балдары кабыл алуучу өлкөнүн мыйзамдарына ылайык мектепке чейинки жана орто билим алууга укуктуу. Кыргыз мигранттары жана алардын үй бүлө мүчөлөрү, мисалы, Россия жана Казакстандын аймагында акысыз медициналык жардам алууга укугу бар экендигин эстен чыгарбоо керек. Эгерде кыргыз жарандары башка өлкөлөргө миграцияга кете турган болсо, бара турган өлкөсүндө медициналык жардам көрсөтүү боюнча маалыматты алдын ала текшериши керек. Ар бир мигрант, эгер ал ошол өлкөнүн аймагында мыйзамдуу жүргөн болсо, ишке орношкон мамлекет тарабынан каралган анын бардык укуктарынын корголушуна ишене алат. Андыктан миграциялык мыйзамдын бардык эрежелерин жана талаптарын сактоо менен миграция өлкөсүндө мыйзамдуу түрдө иштөө жана калуу өзгөчө маанилүү. Мигранттын өзүнүн эмгек укуктарын билүүсү жана аны коргой алууга даярдыгы иш берүүчү өз милдеттерин сактоосунун негизги кепилдиги болуп саналат. Смартфонуңузга бардык документтериңизди, анын ичинде кол койгон келишимдериңизди сүрөткө тартып, жоготуп же күтүлбөгөн жагдайларды алдын алуу максатында аларды жакындарыңызга мессенджер аркылуу жөнөтүүнү унутпаңыз. Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигине караштуу Тышкы миграция департаментинин маалыматтык консультациялык борбору www.migrant.kg, мигранттардын кесиптик бирлиги www.kgmigrant.org.